104 жылдын 19 январь күнү Россия Федерациясынын Жусупбеков аттуу жаранынан Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгына арыз түшкөн. Арызда 3400 АКШ долларын жана 83700 Орусия рублин тонотуп жибергендиги тууралуу маалымдалган. Жабырлануучу Жалал-Абадта туулуп өсүп, мындан бир нече жыл мурун Орусияга иштеп кетип, ал жактын жарандыгын алган. Ушул жылдын январь айында Кыргызстанга келген. Аны досу Нурбек тосуп алып, жанынан чыкпаган жан жөөгөрү болуп жүргөнүндө милиция кызматкерлерине айтып берген. Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын жанагы кылмышкерлерди издөө бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан бул болуп өткөн окуянын үстүнөн иш жүрүү мезгилинде төмөнкүдөй маалыматтарды алган. Ошол 18 январ күнү өзүнүн досу Жусуп аттуу досу Нурбекке мен Россиядан келетем, ушул жакта келатканда анчен акчаларым бар, ошолор менен тозуп албайсыз деп Нурбек деген досу өзүн ушул тозуп алып, ошол жерде коноктоп, эртеси күнү Жалал Абадды көздөй кетип бара кеткен болот. Ошол мезгилде Жусуп аттуу досуна чалып, ушундай менен досум келген, ушул акчасы бар экен, ушуну кандайдыр бир өзүбүзгө алып калалы деген бир жаман негизде жаман карамүтөлүк зөөкүрлүк кылып өзүнүн досуна чалат дагы ал жерден жанагындай бул план ойлоп табышат. Аны бул мен ушундай Бишкек шаарындагы Тверская көчөсү менен бара жатканда артыбыздан машина менен келесиз дагы, сиз милиция катары деп өзүндү тааныштырып, болгон бизди документтерибизди текшерип, анан ошол жерден акчаларды алып кетесиң деген мааниде ушундай кылып жазылган. Окуя ошондой, ошолор түзгөн план, түзүлгөн план боюнча болгон. Тергөөнүн версиясы боюнча шылуундар алдын ала сценарий түзүп алып, бул кылмышка барып, максатына жетип акчага ээ болгон соң аны тең бөлүп алышкан. Ал эми жабырлануучу Жусупбеков досунун мындай кадамга барарын шектеп, билип калбаш үчүн кылмышка шектүү катуу кайгыргандай түр менен жабырлануучуга акчасын табуу үчүн жардамын да сунуштаган. Кыңыр иш кырчылда билинет демекчи, эми кылмышка шектүү делингендер колу менен жасаган ишин мойну менен тартышат деп билдиришти милиция кызматкерлери. Учурда жогорудагы иш боюнча тергөө амалдары уланууда. Ал эми кылмышка шектүүлөр Бишкек шаарынын ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайында.